Ушул акыбалды көргөндө койлор дагы бала таштап койду. Мынчалык коркунуч акыбалды көргөн эмес эле дейт. О апаке, бир туугандарым ыргытты мени кудука. Ошондуктан үйүбүздүн ичиндеги жашообуздагы болгон бүт тармакта болгон кыйынчылыкта кабырды кучактап алып ыйлап жатты. О апаке, көтөр башыңды. Ошондо ыйлап айтат, бул менин энемдин кабыры. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. Yusuf aleyhissalatu vassalamды бир туугандары кудукка таштап кеткен эле. Бирок кудукка таштап кеткенден кийин акырын байкап кабар алып туруштулар. Эмне кылып жатат, кандай болуп жатат деп сеп ошол тарапка кой кайтарат болчу. 3 күндөн кийинки болуп аткан окуя, 3 күн жатканда кудукта важаат сайяратун, сапарда жүргөн адамдар келип калды. Бир жамаат Мадиян шаарынан Мисир шаарына бараткан эле. Жөнөтүштү суу алуучусун. Ал таштады чакасын, айтты: "О сүйүнчү, бул бала" деп. Жаш бала деп. Сапарда жүргөн адамдар Мадияндан Мисирге бараткан кербенчилер, бизнес кылган адамдар эле. Ар бир жамаатта ошондой кызматчы болгон бир адамы бар эле. Суу алып келе турган адамын жөнөткөндө ал барып кудукка чакасын салганда Юсуф алейхиссалату вассалам отуруп чыкты да. Ошол жипке карманып чыкканын көрдү дагы. Ушундай бир нурду келишкен баланы көргөндө сүйүнгөнүнөн "О сүйүнчү" деп кыйкырып алды да. Сүйүнчү деп кыйкыргандыгы эки себептен дейт. Биринчиси, андай нурду баланы көрө эле келе да. Андай сулуу баланы көрө эле келе. Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтат: Юсуф алейхиссалату вассалам сулуулуктун жарымын алган деп. Бүткүл ааламда канча сулуулук болсо, периштелер, канаттуулар, балыктар, адам заты, бүт түрдүү сулуулуктар бар го. Ошол сулуулуктар, ошол сулуулуктардын ичинен жасанган сулуулуктар ошонун бардыгынын жарымын алган деп келет да. Дагы бир риваятта келет, апасы экөөсү сулуулуктун 3төн 2 бөлүгүн алып кеткен, калган 3төн 1 бөлүгүнү бүт махлуктарга таркаткан да. Сиз менен биздин сулуусуң деген адамдар эч ким эмес ал. Күзгүдөн каранып жасанган адам бар го, алар эч ким эмес. Юсуф алейхиссалам сулуулугун көргөндө аялдар колдорун кесип алган, өзүн жоготуп койгон. Ошондо көргөндө айтты: "Бул мынакей татынакай бала" деп кыйкырды. Wa asarruhu bida'atan wallahu alimun bima ya'malun. Жашырып коюшту. Сатылуучу товар деп. Аллах билет алардын кылганын. Вашарауху бисаманин бахсин дарахима ма'дудат. Сатышты арзыбаган баага саналган дирхамдарга сатты. Ва кану фихи миназ-захидин. Юсуф алейхиссаламды сатып жатканда кызыкпай сатышты дейт. Баягы Юсуф алейхиссалату вассаламды алып чыгып сүйүнүп бала дегенде бир туугандары алыстан байкап калды. Ошондо айтты, биринчиси кабар берди, ана тиги кудуктан адамдар таап алды деп. Эми азыр Юсуф алейхиссалам: "Мен пайгамбар Якуптун баласымын, бир туугандарым ушундай кылды" деп айтса, үйгө алып келип берип коет. Атасыга айтып берсе чоң проблема башталат. Эми маселени этегине чыгарыш үчүн чуркап барышты дагы. Ва асарруху, жашырып коюшту Юсуф алейхиссаламдын ким экендигин. Неде? Бидаатан, бул биздин кулубуз болгон ууру качкын эки жаман сыфаты бар деп. Ошондуктан кудукка келип түшүп жашынып алып силер келгенде чыга калганды деп ошентип айтканда алардын алгысы келбedi. Алла айтат: "Аллах жакшы билет алардын жасаганын" дейт. Андай эмес Юсуф алейхиссалам дейт. Ошондо не кылды? Эгер бул ууру болсо, качкын болсо, эмнеге алабыз деп кызыкпай коюшту да. Анан кызыкпай койгондо не кылды? Байкелери үйгө көтөрүп барса болбойт, кудуктан чыкты. Юсуф алейхиссалам айта албай атат: "Мен кул эмесмин, булар мындай кылган" деп айтыштан коркуп атат. Кербен албай кетип калса, өлтүрүп салабы мени депчи.
өн чыкпай күтүп турду. Андан кийин сатканда арзыбаган акчага сатты дейт. Ибн Аббас радиаллаху анху айтат, күмүштөн болгон 20 дирхамга сатты. Арзыбаган акчага сатты. Сатып жатканда алуучулар кызыкпай турду да. Неге десе, ууру болсо, жалганчы болсо, качак болсо, кулду не кылабыз деп макул анан деп алды. Бергилер жоготуштун айласында арзан сатып жатса, наркылар бир аз ойлонуп, сатып жаткан бир туугандар ар кимис ар жактан сүйлөгөндө, чото жалганчыга да окшоп атат, бул бала жакшы көрүнөт, булар көп жамандап атат деп түшүнбөй акыры арзан болгондуктан алып коюштулар да. Ошентип Юсуф алейхиссалату вассалам сатылып кетти. Караңыздар. Юсуф алейхиссалату вассаламга келген кыйынчылык атасынын махаббаты сүйүүсүнүн себебинен келди да. Кайсыл ата баласына көп жакшы көрсө, баласына келечекте көп кыйынчылык келет, анын себебинен атасыга да көп ыйлаш керек болот да. Ошол үчүн Юсуф алейхиссаламды Якуб алейхиссалам көбүрөөк жакшы көргөндүктөн башкаларынан баласына көбүрөөк кыйынчылык келди. Себеп кудукка атасынын сүйүүсүнүн себебинен түшүп калды да. Бирок Алланын сүйүүсү кудуктан чыгарып койду да. Атасынын сүйүүсүнүн себебинен кайра бир туугандары кул деп сатып жүгөрдү да. Ошентип Юсуф алейхиссалату вассаламды сатып жүгөрдү. Юсуф алейхиссалам келишкен чырайлуу жигит эле. Жүзүнөн карасаң жаман экендиги билинбейт эле да. Жакшы адам менен жаман адамдын жүзүнөн билинет. Карасаң жалганчынын көз ойноп турат да. Түрдүү сыфаттары менен билинип турат. Ошол үчүн Меккеде пайгамбар алейхиссаламды жалганчы десе, акылман улуу инсандар, даанышман инсандар барып пайгамбар саламды бир көргөндөн кийин айтат эле, бул жалганчы эмес депчи. Жалганчынын жүзү башкача болот дейт эле. Бул сыйкырчы десе, жок, сыйкырчы мындай болбойт дейт. Жок, бул жинди болуп калган десе, пайгамбар алейхиссалам менен сүйлөшкөндөн кийин айтат, жок, жинди мындай болбойт, жинди сал башкача сүйлөйт, бул акылдуу сүйлөп атат дейт эле да. Юсуф алейхиссалату вассаламды байкады дагы. Ошол сатып алган адамдар айтты, бир кулуну, капкара кулу бар, күчтүү кара кулу бар экен, ошол кулуну сен ушуну карап барасың, качып кетет деп айтты го, качып жүрбөсүн дейт да. Ошондо кете турган убагы келгенде, фаламма жаат вакту иртихалихим баки алейхиссалам, көчө турган убактысы келгенде Юсуф алейхиссалам ыйлай баштады. Факала лаху тажир, бир акылман тажир айтып калды, жүрөгү ооруп, малака табки, эмне болду сен ыйлап жатасың? Кала уриду ан асила илаллади баауни, мен каалаймын, мени саткандарга бир барсам, аларга салам берейин, ушундай кылып салам берейин, кайра кайта албай турган адамдын салам берейин. Эми менин кожоюндарым болгон, барып бир салам берип коштошуп коеюн, жакшы калгыла деп, кайра мен кайтып келе албайм да эми дейт. Ошондо баягы тажир кул айтат, алгының, муну баягы саткан адамдарга алып бар. Жолук туруп кайра алып келгиниң, мен көргөн эмесмин, ушундай кулду кожоюндарга мындай жакшы мамиле кылган, мындай да бир кожоюнду көргөн эмесмин, ушунча жакшы кулга жаман мамиле кылып, жалган айтып, ууру, качкын дегенин көргөн эмесмин. Не болсо да бала ыйлап жатат, апарып саламдаштырып кел дейт. Ошентип кул Юсуф алейхиссалам барып салам берейин десе, бирөөсү ойго экен, калгандын баары уктап жаткан экен да. Юсуф алейхиссаламдын жакындап калганын билип, баягысы тура калып, не болду сага дегенде кучактап алып ыйлады. Мен сага келдим, коштошоюн деп, салам берейин деп. Ошондо баягысы коркуп кетип, жалганыбыз чыгып калса, атабыз баарыбызды жазалайт деп кыйкырып жүгөрдү. Карабайсыңарбы, ким силерге салам бергени, коштошкону келди дейт. Ошондо бардыгы турат. Бардыгы турганда Юсуф алейхиссалату вассалам, мен кетемин, кыжалат болбогула, бирок коштошуп алайын деп, бардыгыны бирден кучактап, жүздөрүнөн өп чыгат да. Пайгамбар жана пайгамбардын жолундагы адам ушундай болуш керек. Сизге канчалык жамандык кылса, сиз ага ошончолук жакшылык кыла алышыңыз керек да. Кул деп жатат, жаман деп жатат, бирок барып кучактап, жакшылык мамилесин кылып жатат. Ошол үчүн пайгамбардын тарикасында жүргөн адамдан бирөөгө жамандык келбеш керек. Ага келген жамандыктарга жакшылык менен жооп бериш керек. Маселенин чечилиши үчүн Аллахка гана кайрылыш керек. Бирок коштошуп жатканда бир канча сөздү айтты да. Өтө оор убакыт болду Юсуф алейхиссаламга. Якул айтат эле, Аллах силерди сактасын, индоя атумуни, силер мени жок кылсаңар дале.
Allah силерге жакшы жашоо берсин. Мени жашооңардан кууп чыксаңар да эле. Allah силерге ырайым кылсын. Эгер мени ырайым кылбасаңар да эле деп ыйлады. Ушул акыбалды көргөндө койлор дагы бала таштап койду. Мынчалык коркунуч акыбалды көргөн эмес эле дейт. Андан кийин баягы кул Юсуф алейхисаламды алып артынан кербендин артынан жөнөп калды. Жолдо бара жатып апасынын кабырын көрүп калды. Бир унага мингизип өзү алдындагы унада бараткан эле чыдабастан секирип кабырдын үстүнө түшүп ыйлай баштады. Кабырды кучактап алып ыйлап жатты. О апаке, көтөр башыңды. Карачы, балаңдын колу кишенде. О апаке, бир туугандарым ыргытты мени кудуга. Атамдан ажыратты. Арызыбаган акчага сатып жүгөрдү. Жашы кичине, эң кичинеси деп ырайым да кылбады. Мен сураймын Аллах Тааладан, Аллах мени атам менен бир жерге чогултарын. Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү деп ыйлады. Баратканда кул артыны караса, унада жок Юсуф алейхиссалам. Кайра артынан кайтып издеп келип, Юсуф алейхиссаламды кармайт дагы, сени айтты эле качкын деп. Качып кеткен турбайсыңбы деп бир катуу уруп жүгөрөт жагына. Ошондо ыйлап айтат, бул менин энемдин кабыры. Мен кул болуп сатылып кетип баратам, кайтып келе албаймын. Ички мен укпайт экен, арыз моңумду апама айтайын деп. Унадан түшө калганмын деп ыйлайт. Ошол убакта Аллахка дуа кылат. О Аллахым, мени сенден уяткарган күнөөм болсо, анда атам Ибрахим, Исхак, Якуб аталарымдын артынан сураймын, мени кечиргиниң. Мага райым кылгының деп ыйлаганда, периштелер асмандан үн чыгарып жүгөрөт. Ошол убакта Аллах Таала айтат, менин периштелерим, бул менин пайгамбарым, пайгамбарымдын баласы, менден жардам сурап жатат, мен ага жардам берем. Мен ар бир жардам сурагандардын жардам берүүчүсүмүн. О Жибрил, жеткиниң Юсупка дегенде Юсуф алейхиссаламдын жанына Жабраил алейхиссалам жетип келет. Айтат, я садиқ Аллах, о Алланын досу, Роббиң сага салам айтты, оякулулак саңа айтып атат. Махлан алейк, акырын болчу, кадабкейта малаиката самавати саба. Асмандагы 7 кабат асмандын периштелерин ыйлатып жүгөрдүң. Каалайсыңбы ушул жерге асманды жаап салайын деді. Кала я Жибрил, Юсуф алейхиссалам айтат, Жибрил, жумшактык кыл, би халқи Рабби, Раббимдин жараткандарына жеңилдик кылгының. Иннаху халим, Раббим жумшак зат, ашыкпагын. Ошол убакта Жибрил алейхиссалам канаты менен жерди бир урду эле. Асманды кызыл күн каптап, күн караңгыланып, соодагерлер бири-бирин көрө албай калды. Факала тажир, ошол убакта бир тажир айтып калды. Түшкүлө бардыңар, халак болоруңардан мурда. Мен бул жолдо көптөгөн жылдар бою жүргөнмүн. Бирок мен мындай коркунучтуу нерсени көргөн эмесмин. Силердин бирөөңөр күнөө кылгансыңар, тобо кылгыла деди. Фа ахбарахул абду бима фаала ма Юсуф. Ушул убакта баягы кул Юсуф алейхиссалату вассаламдын уруп алгандыгын айтты. Мен буну урганымда асманга колун көтөрүп, эриндерин кыймылдатып, бир нерсе сурап жаткан дегенде тажир айтат. Анда эмесе сен бизди дагы өзүңдү дагы жок кылыпсың деп баланын алдына барып бардыгы кечирим сурады. Я гулам, инна заламнака хайна зарабнак. Биз сага зулум кылдык, сени урган мезгилде. Эгер кааласаң бизден өч алгының, алдыңда турабыз. Кимди кааласаң өч алгының дегенде Юсуф алейхиссалам айтты. Ма ана мин каумин иззаламу яктасун. Мен ушундай бир коомдон эмесмин, зулум кылса өч ала турган. Мен ушундай бир ахли байттамын. Иза заламу афа ва гафару. Эгер зулум кылса кечирип, аларга райым кыла турган үй бүлөдөнмүн мен. Мен силерди кечирдим дегенде асмандын булуттары ачылып, ошол убакта асмандын булуттары ачылып, жер жарып,
Жанагы кумдардын баары өзүнө келип калды дейт да. Караңыздар урматтуу бир туугандар, өтө катуу оор күн келди пайгамбардын башына. Аллахтан башка эч ким укпаган мезгилде эмне кылды? Аллахка кайрылды. Бир туугандарым көрө албастык кылды деген жок. Баланчы кул мени урду деген жок. Жетим бала болуп, атасынан ажырап, апасынан ажырап, кул болуп сатылып баратканда Аллах Таалага кайрылып жатат. О Аллахым, мени кечиргиниң, менин катам бар болсо, сени карай албай турган, анда атамды, аталарымдын урматына кечиргиниң деп ыйлады да. Ошол үчүн инсанга келген кыйынчылыкты башкалардан көрбөш керек экен да. Башкалардан көрбөш керек. Паланчынын себебинен, түкүнчүнүн себебинен дебей, балакытка жетелик. Күнөө кылбаган пайгамбар не деп атат? Мен күнөөкөрмүн, мени кечир деп жатат. Ошондуктан үйүбүздүн ичиндеги, жашообуздагы болгон, бүт тармакта болгон кыйынчылыкта ар бир инсан өзүнү гана кемчилдигин таап, өзүнү гана жемелеши керек. Аллахтан кечирим сураш керек. Мына ушул окуядан Аллах Таала бизге баяндап жатат. Кайсыл инсанды Аллах жакшы көрсө, ошончолук сынооду көп берет. Кайсыл инсандын ыйлаганын Аллах сүйө турган болсо, Аллах ошол инсанга сыноо берет. Ошондуктан сыноо учурунда сыноодон өткөндөр бирөөдүн кемчилдигин көргөн эмес, өзүнүн кемчилдигин таап Аллахтан кечирим сураган инсандар экен да. Сыноо болуп турат. Бир адамдар ошол сыноодун мисалы бир кыйынчылык болуп калса, адамдын табияты ушул, паланчы кылды деп башка бирөөнү көрсөтүп турат да. Бирок пайгамбарлардын көрсөткөн тарикасы кыйынчылык келсе, бул менин себебимден болду деп айтыш керек экен. Аллах баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирип, баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздүн сенин болуп жаткан кыйынчылыктардан куткарган болсун.